Эфирибизди алдай улантабыз, ардактуу телекөрүүчүлөр. Бизде таң эрте студиябыз өзгөчө конокторубуз бар. Таныштырып кетели. Албетте. Бүгүн бизде студияда конокто Медицинский мост компаниясынын башкы директору Санжар Космосбеков жана ошондой эле Медицинский мост компаниясынын негиздөөчүсү, жүрөктү коргоо проектисинин автору Айбулак Жумак. Кош келдиңиздер. Саламатсыздарбы? Кандай келип алдыңыздар? Негизи таң атпай келиш сиздерге оорчулук жараткан жокпу? Оорчулук жараткан жок. Анткени мен Кытайда көнгөм. Кытайда 2 саат мурдада, 2 саат эрте өтөт. Айырмасы бар. Биздики жакшы эле. Көнгөнбүз. Жакшы. Бир өзүңүздөр тууралуу бир аз таанышып кетсеңиздер, Сиз баштаңыз. Саламатсыздарбы? Менин атым Айбулак Жумак. Кытайлык кыргыз болом. Кытайда төрөлүп өскөмүн. Менин чоң атам атбашылык, Нарын атбашыдан. Кытайда мен билим алып, Пекинде окуп, бүтүп, анан иштеп, кийин өз алдымда жумуштарды алып барып, ошол жакта жайгашып калгам. Кийин бара-бара колумда кичине мүмкүнчүлүк болгондо, билимди дагы топтогон сайын Кыргызстанды сагынып жүрдүм да. Кыргызстанга дагы кичине жардамым тийсе экен деп, ошол 3 жылдан мурда Кыргызстандан Медицинский мост деген фирмабызды курганбыз. Ошондон бери Кыргызстандан кетким келбей, Кыргызстан менен байланышымды үзгүм келбей иштеп жүрөбүз. Мен быйыл карантинден кийин январда келгем. Ошондон бери биз пароксерция балдарга жардам берели деп, андан тышкары рак шейки матки боюнча скринингди өткөрдүк. Ошол жумуштар менен алектенип жүрөбүз. Демек, эли жерибизге күйүп, жардамыңыздарды аябастан берип жүрөткөн сиздей айымдар көп болсо, буюрса Кыргызстаныбыз албетте өнүгөт десек болот. Албетте, туура айтасыз. Мен кечүүн эле социалдык баракчалардан окуп калдым. Сиз ушул 2 ымыркайдын өмүрүн сактап калыптырсыз деп чыгып жүрөт. Албетте, сизге терең ыраазычылык. Рахмат. Келиңиз. Мен болсо местный кыргызмын. Кыргызстанда төрөлүп, Кыргызстанда чоңойгом, бирок Кыргызстанда окуп жүргөн кезде Кытайга бюджеттик негизде өтүп кеттик. Кытай мамлекетинин гранты бар болчу. Ал жакта Кытай республикасынын, эл республикасынын борбору Пекинде 5 жыл окуп келгем. Анан келип бул жакта ишимди билим берүү тармагында баштап, 6 жылдан бери билим берүү тармагында иштеп жүрчүмүн. Анан быйылтадан баштап ушул медицина тармагында долбоорлорду алып келип иштеп баштадык. Негизи бул Медицинский мост компаниясы кандай түптөлгөн? Кимдин идеясы менен десек болот? Кимдин салымдары көп кошулду? Кантип табышып калдыңыздар десек болот? Ал тууралуу сиз айтып бересизби? Менимче бул бир гана кишинин идеясы десек туура эмес болуп калат. Көп жакшы нерселер, мисалы сиздер менен чогуу сүйлөшүп отуруп дагы көп идеялар пайда болот да. Ошош эле мен Санжар мырза менен мурдатан бери эле онлайн сүйлөшүп жүргөм. Жумуш боюнча, акыл боюнча, билим боюнча, жашоо боюнча көп акылдашып жүргөнбүз. Медицинский мосту эмне үчүн бул атты койдук? Анткени мен көп жылдан бери, 10 жылдан бери ушул медицина тармагында иштеп жүрдүм, өз алдымда иштерди алып барып. Эгер Кытай менен Кыргызстандын арасында биз медицина тармагынын бир көпүрөсү болсок, кандай жакшы болот? Албетте. Кытай тарапта көп мүмкүнчүлүк бар. Кыргызстанда дагы өзгөчө жакшы тараптары бар. Ошол эки тараптын элин бириктирип, жакшы тараптарын бири-бирөөнө беришип, тең бөлүшүп, кээ бир көйгөйдү чогуу чечип, маселелерди бирге чечсек, ал үчүн эл үчүн дагы жакшы да. Анан кечте уктаганда уйку дагы жакшыраак болот, көңүл ток болот. Тынч уктайбыз. Анан алдыдагы пландарыңыздар тууралуу кандай жаңылык кылайын деп турасыздар же болбосо жакын арада эле кандай жаңылыктарды кылдыңыздар десек болот? Биринчи жаңылыктарды айтып анан пландайбыз. Жакынкы арада биздин жүрөк оору, жүрөк кемтиги бар оору бөбөктөрдү Кытайга алып барып бекер акысыз операция жасаттырып келдик, 8 бөбөктү. Булардын көбүнчөсү биз түштүк регионунан алганбыз, Ош, Жалал Абад, Баткен тараптан. Анан ал жака барышты биз өзүбүз алып бардык. Негизи план боюнча бир 15 күнүн ичинде эле кайра келебиз дегенбиз, бирок бөбөктөрдүн операциясы кээ бирөөнү кичине оор болуп калган себептен кармалып калдык. Ошол менен 1 ай болду. Мурдакы жума эле келдик. Анан бул жака келип кичине акклиматизация болуп да бир аз ооруп, аба-ырайлар дагы кичине ылайыкташпайчу. Тияка барганда бир сыйра диагноз кылып, кайра бир сыйра текшерилип, анан 3 күнүн ичинде бардык бөбөктөр операция кылышты. Буюрса аман эсен
барып келип азыр бөөктө чуркап кээ бирөө мектепке барып аткан балдар алар мектепте окуп келишти да. Бул проекттин үстүнөн 1 жылча иштедик. Негизи чын айтканда иш көп болду. Биздин мамлекеттин жана Кытай мамлекетинин колдоо аябай жакшы болду. Биздин тышкы иштер министрлигибиз, Кытай тараптын тышкы иштер министрлиги, биздин саламаттык сактоо министрлиги, Кытай тараптыкы дагы ошолордун иштеринин жардамы менен бул иш ишке ашты деп так айтсам болот. Андан тышкары балдар эле барган жок, балдардын ата энеси дагы чогуу барышты. Анан дагы 2 Оштон, Ош областтык ооруканадан 2 врачты чогуу алып бардык. Себеби бизди коштоп чогуу барып келсин деген эмес. Биздин түпкү максатыбыз ошол доктурлар барып үйрөнсө өнөрдү. Көрсө өздөрүң. Көрсө. Анткени Кытайда калык көп. Ошон үчүн бейтаптар дагы көп болот. Ошонун артынан ээрчип күндөлүк болгон операциянын саны аябай көп болот. Кээ бири Кыргызстанда 1 жылда боло турган операцияны ал жакта 1-2 күндө бүтүп коет да. Күнүнө операция, жүрөктүн операциясы бир 10-дон 15-ке чейин, кээ бир кезде 20-га чейин ошондой болот да. Тажрыйба көп болот. Анда өнөр дагы аны сайын илгерилейт. Ошон үчүн врачтар барып көрсө, үйрөнсө, биздин Кыргызстандан барган врачтар бул жолу Кытай профессордун макулдугу менен биякта 3 операцияны өзү жасады. Кытай профессор жанында карап туруп, сен жасай бер, биз карап турабыз. Болбой баратканда биз оңдоп коебуз, сен коркпой жасай бер. Ошол менен жыйынтыгы жакшы болду. Кийин келечекте ушул врачтар өзүбүздүн жерибизде, Кыргызстандын өзүндө элдери ооруп атканда босогосунан чыгып эле барып клиникага барып көрүнүп, ошол жактан эле айыгып келсе жакшы болмок да, чет өлкөгө барып жүрбөй. Бир суроо бергим келип атат. Азыркы учурда ушул жаш балдардын саны канчалык мурункудан азайып калды же көбөйүп калды негизи эле ооругандардын? Ооругандардын бул жөнүндө мындай бир маалымат бар. Дүйнө жүзүндө бул эсеби ушундай саналганда, негизи шарты жакшы, экономикасы өнүккөн, медицинасы өнүккөн өлкөлөрдө 100 баланын арасында 10го жетпеген бала пароксерция болуп төрөлөт. Кыргызстандын абалында экономиканы бир жакка коюп туралы, бирок бизде бийик тоо жери көп да. Ошол себептен кээ бир балдар төрөлгөндө ошол жүрөгүндө тешиги жакшы бүтпөй төрөлүп калат да. Кыргызстанда негизи 100 баланын ичинде 10дон ашып калат кээ бир кезде. 10-11 ушундай балдар пароксерция болуп чыгат. Анан алдыдагы 100 эмес туура. 100 баланын ичинен 1. 100 Миңдин арасында 10 же 11. Сон ойлоп баштадым эле күнүнө 100 бала төрөлсө анда 10 баладан деп. 1000 баладан. Пландар тууралуу айтып бербейсиздерби? Пландар тууралуу айта кетсек, сиз айтпайсыз, мен тамам ишин эметип калдым. План болсо, алыстагы план болсо, биз кийин балдар өзүнчө эле баятан айткандай, кайсыл областта ооруган болсо, ошол областтан эле айкыдай деңгээлге жеткирели деп ошол алыстагы планда. Ал үчүн медицинаны өнүктүрүшүбүз керек Кыргызстандын өзүндө. Врачтар жакшы техникаларды үйрөнүп, керектүү аппараттарды толуктап Кыргызстанга. Анан кээ бир колунда жок балдарга биздин долбоору, биздин фонддун атынан жардам берсек деп ойлойбуз. Бирок жакындакы биздин пландарыбыз, мисалы ушул ай ичинде, 9-ай ичинде биз Кыргызстандын өзүнөн жүрөктү коргоо фонд деп кургалы атабыз. Ачылат. Ушул ай ичинде. Абдан сонун жаңылык албетте. Абдан сонун, сизге терең ыраазычылыгыбызды билдиребиз ошол сиздердин иштериңиздер үчүн. Эми мен бала чакка кайрылгым келип турат да. Сиздердин бала чагыңыздарда кыялыңыздар кандай болчу эле? Балким дал ушундай сиздер ушул компанияны ачыш үчүн кыялданып жүргөнсүздөр. Ошол кыялдарыңыз жөнүндө айтып кетсеңиздер. Бул компанияны ачардан мурда мен Кытайда өзүмдүн компаниям болгон. Анан бул жүрөктү колгоо долбоору Кытайда башталган 2014-жылы. Ачылгандын себеби менин энекем
тубаса жүрөк оорусуна чалдыгып төрөлгөн. Биз ошол кезде мен төрөлбөгөн энем кыз кезинде эле бир жолу операция жасаткан да. Анан тиги тешик жерин байлап коюп турмушка чыгып мен төрөлдүм, операция менен кесарево болуп төрөлдүм, сиңдим дагы төрөлдү. Андан кийин ошол курсак көтөрүп денеге басым болгондо кайра ачылып кетиптир. Кайра 96-жылы дагы бир операция жасаттык. Ошондо биз байкадык да, мен дагы кичине чоңоюп калгам да. Элестетип жүргөм, биздин үйдө абал жакшы, биз ушундай кыйынчылык менен араң жеңдик бул маселени. Элдин үйүндө иштенкеси жок, анан тилди дагы түшүнбөгөн, Кытай, Пекин десе көп айылдакы кыргыздар бара албайт да. Колунда жок, мындайлар кандай өтөр, ташталып калса балдары, кийин каза болуп калгандарды дагы көрдүк да. Ошол эсимде калган да. Кийин анан чоңоюп, өз алдында иштерди алып баргандан анан ушул эсиме келип, ушул жумуштан башташыбыз керек деп. Азырга чейин Кытайдан мен 327 кыргыз балдарга жардам берип, айыктырып болгом, операция жасатып 10 жылдан бери. Быйыл мына 8 баланы коштук. Ошол менен мен 355 балам болду да. Мен аркалуу айыккан балдар, алар такыры. Мен аларды такыры өзүмдүн баламдай көрөм. Аларды көргөндө сүйүнөм. Алар ыйласа мен дагы тең ооруп аткандай, ачышып аткандай чогуу жаман болом. Айыкканда мен дагы сүйүнөм. Албетте. Ушунча баштан көп эмне деген гана нерселер өтпөй туурабы? Ушулардын баардыгына чыдап, сиз ушул деңгээлге жеткендигиңиздерге дагы абдан бир сонун ийгилик да бул туурабы. Албетте мындан ары дагы дайыма жакшылыктар гана болуп турсун деп кетет. Рахмат. Негизи жаштардын колунда дейт бизде келечеги. Санжар мырза, сизге суроону берели. Негизи ушул долбоорго мамлекетибиздин тарабынан кандай жардамдар көрсөтүлүүдө мисалы? Аябай абдан жакшы суроо болду. Мамлекет тараптан аябай жакшы колдоо болду деп айта алам. Анткени бул кайрымдуулук ишти мен мамлекеттен тышкарыда бир мындай бийлик акчадан башка да бир сыйкырдуу иштер бар деп ойлойм да. Ошол биздин жаратканыбызда колдоо көрсөтүп, мамлекетибиз да колдоо көрсөттү. Анан боло турган иштерибиз бир жылга созулду, бирок бул негизи дүйнөлүк практикадагы эки мамлекеттин ортосундагы келишимдердин негизинде мындай шашпай боло турган иштер да. Бүгүн кол коюп анан эртең тиги алып кел балдарды деген сөз болбойт да. Ошол себептен негизи бир жылга жеткен жок, бирок жылган процесси жакшы болду. Биз өзү саламаттык сактоо министрлигине барып, ушундай иш-чара болуп атат, колдоо көрсөтүп коюңуздар десек, алар бизге макул келгиле, эмне жардам беребиз деп өзүлөрү. Анткени бул эки мамлекеттин ортосунда боло турган иш биздин тышкы иштер министрлиги менен да болуп чечилет да. Анан биз саламаттык сактоо министрлигине барып керектүү документтерди бергенде тышкы иштер министрлигине берип, бат-баттан иштерди жылдыралы деп көмөк көрсөтүп, анан документтерди бергенден кийин Кытай тараптан больницадан чакыруу келиш керек. Ал чакырууну деле бат эле алып беришти да. Анан кетип аткандан кийин дагы колдоолорун көрсөтүп, аман эсен барып келишсин дешти. Мен мамлекетибизге дагы эки мамлекеттин достугуна дагы бир салымды коштум деп деле айта алам. Коштук деп командабыз менен айта алам. Мамлекет тараптан чындап жакшы көрсөтүү болду. Эки мамлекеттикинен теңч. Иштерибиз ошо шыдыр бат-баттан болгонуна дагы ошо терең ыраазычылык билдирем. Анан дагы бир кызыктуу суроо берейин деп атат. Негизи бала тандоодо мисалы кайсыл областтардан көп карап аласыздар? Мисалы Ош тараптан көп балалар аласыздарбы же түндүк тараптанбы? Мен Кытайдан бир нерсени байкагам да. Мисалы кытайлык кыргыздар азбыз да. 170 миң кыргыз жашайбыз. Аз болгон сайын кыргыздын баркын билип көп бөлбөйбүз да. Тияктык анан урусу тиги деп бөлбөйбүз да, азбыз. Буякта түндүк, түштүк, анан тияктык, буяктык деп көп бөлүнөт экен, бирок биздин көз карашыбызда кыргыздын баары бирдей. Ага кошулуп кетсек, бул жолу биз менен барган 8 баланын арасында бир өзбек бала бар. Өзбек кыз. Амина деген. Менче Кыргызстанды ата мекеним деп жашап жүргөндөр мейли кайсыл улуттан болот, баарына тең бирдей мамиле бериш керек да. Бул жолу биз алып барган балдардан Оштон болду, Ош областан, Жалал Абад областан, Баткен областан. Бирок эмки жолу эми очередь менен келет да. Нарынга барыш керек, көлгө барыш керек.
Таласка барыш керек. Шүгө ушул 4 калган 4 областка дагы өзүбүз скринингди алып барабыз. Команда менен врачтарды чогулуп алып. Баарын бирден биз ойлоп атабыз, бала бакчага, мектептерге барып, баардык балдарды биз бирден текшерип чыгабыз. Ушундай текшерип чыгып, маселеси барларды кайра топтоп келип, бияктан УЗИ менен кайра бир аныктап, Кытайдан профессор келгенде, алар өздөрүнүн аппараты менен келсе, дагы бир аныктап туруп, анан операцияны кандай жасаш керек. Ачпай жасагандарды бияктан эле жасап, ачып жасап, төшүн жарып туруп жасай тургандарды ал өзүнө келүү үчүн бизде Кытайда реабилитацияга көп убакыт кетет, анан көп шаймандар кетет да, тиякта толук болот. Ошо жака алып барып, бул жолу биз барып келгенде эле ошентип жайгаштырсак деп ошол планда туруп атабыз. Абдан сонун. Анан жана айтып кетпедиңиздерби, балдар менен ата энелери дагы чогуу кошо башты деп чайбай сүйүндүрүп турат. Негизи алардын каражаттары кимдер тарабынан? Жүрөктү коргоо долбоору Бардыгы, бардыгы. Визаны бүтүргөндө жол киресине самолет менен барып келдик. Көп балдар өмүрүндө биринчи жолу самолетко отурушту, ата энелерге бирөөлөр деле. Тияктагы тамак аш, жатакана, операцияга алган бардык кеткен каражат, андан кийин өзүнө келүү үчүн каралган тиги орусча лечение деп коет эле, көрөнүп атам. Андан кийин айыккандан кийин балдарды биз жөн эле эми айыктыңар эртең кетели, чыгым көп болуп кетти дебей, бакчаларга, шаардын эң кооз жерлерине алып барып көрсөттүк. Негизи кичинекей бала кезинде көп жакшы нерселерди көрсө, идеясы, кийинки максаттары ошол менен чогуу жүрөт да. Багытталат, Багытталат. Сонун. Эң сонун долбоор болуп тур. Негизи эле кыргыз элибизге, жерибизге кызматыңыздарды кылып жүрүңүздөр дейли. Анан балким алдыда дагы ушундай проекттерди ачайлы деген дагы кошумча пландарыңыздар бар. Дагы кандай проекттерди ойлоп жүрөсүздөр? Рак шейткематки. Биз бул долбоорго чейин дагы рак шейки матки боюнча профессорлорду алып келгенбиз. Бул июнь айында болгон, июнь айында болгон. 1000ден ашык биздин айымдарды бекер текшерүү болгон. Анын жыйынтыктары азыр чыгып, биз өзүбүз ошол биздин бейтаптарды, эжекелерибизди акырынан чакырып, арасынан тилекке каршы рак болуп калгандар да чыгып атат. Анан биздин көп ооруканаларга барганда, сен рак болуп калыптырсың деп бизде врачтар катуураак айтып коет да. Анан биз азыр кичине жумшак кылып айтып, сарсына болбоңуз, муну менен жашоо чектелбейт, дагы мындай кылып алдын ала тиги өзүңүздү карашыңыз керек деген нерселерди айтып коюп атабыз. Акырында күнүнө бир 5-10 адам чакырыпчы. Негизи статистика боюнча рактын оорулары Кыргызстанда кичине жогору болуп калды. Дүйнөлүк практика, дүйнөнүн статистикасына салыштырмалуучу. Ал долбоорду жыйынтыктап атабыз. Андан тышкары азыр ошол биз алып барган бөбөктөр жасаган профессорлор Кыргызстанга кайра келип, дагы бекер бир 20га жакын адамды бекер операция кылып берсек деген пландар түзүлүп атат. Аларды болсо бир октябрдын аяктарына, ноябрларга деп пландаштырып атабыз. Ага чейин биз болсо бул жактан Кыргызстандан ошол чындап эле муктаж болуп аткан үй-бүлөлөргө, чындап эле муктаж болуп аткан бөбөктөрдүн базасын чогултуп, аларды алдын ала жыйынтыктарын берип, аларда бир сыйра келгенде текшеришет да. Ошол планды октябрдын аягына, ноябрга деп пландаштырып атабыз. Анан мен ойлоп аткам, азыр ушул эфирде дагы колдонуп, тиги номерибизди калтырып кетсек, чындап эле муктаж болуп аткан үй-бүлөлөрдөн бизге WhatsAppка же телефон чалып, диагноздорун жөнөтсө, анан биз списокко кошуп койсок, ошол менен 20 бөбөктүн дагы өмүрүн сактап калсак, бул чоң иш да. 20 үй-бүлө да. 20 үй-бүлө, анын артында дагы мисалы бөбөктөрдүн артында ата энелери бар, канча адамдын тагдырына бир жардамыбыз тийип кетет деген ойдобуз да. Ошон үчүн мен номерди кандай кылып калтырып кетсем болот? Азыр айтып коеюнбу? Кайталап койсоңуз деле болот. 0550 58 57 56. 550 58 57 56. 0550 58 57 56. Бул биздин WhatsApp'тагы номерибиз болот. Ошол жерге жазып, өзүнүн результаттарын жөнөтүп киргизип койсо, биз базага да киргизип коебуз. Андан тышкары ошол бир айдын ичинде Айбулак айым айтып кеткендей, скрининг кылабыз. Биз предварительный текшерүүлөр болот, алар да акысыз болот. Биз өзүбүздүн специалисттерибизди, эхо жасаган врачтарыбызды региондорго жөнөтөбүз. Алар барып өзү алдын ала биздин ошол Instagram баракчадан маалыматтарды, андан тышкары ошол
массалык маалымат каражаттарынан алып турса болот да. Биз чыгарып турабыз алдын ала. Мисалы балыкчы шаарында мисалы да эми 10 октябрда саат мынчада бул больницада бекер текшерүүлөр болот, калгуучулар келип жазылып келип кетсе болот деген сыяктуу кылабыз да. Жарнамалар чыгып турат, э? Жарнамалар чыгарып турабыз да. А сиздерди кайсыл жактан тапсалат? Мисалы шаардан жолугам дегендер болушу мүмкүн, э? Жолугам дегендер боюнча болсо биринчи Instagram баракчага жазып ошол жерден убакытты такташ болсак болот. Же болбосо жана WhatsApp номерге жазып койсо ошол номерден анан түшүнүктүү. Анан бир суроо бар менде. Жана жаңы долбоорду айттыңыздар, э? Айымдар үчүн. Эмне үчүн ошол долбоорду тандадыңыздар? Эмне үчүн же балким Кыргызстанда ошол жаатта оорулар күчөйүп кеттиби, же болбосо ошол менен ооругандар көппү десек болот? Чыныгы айтып келгенде күчөп атыптыр. Анткени биз биринчи скрининг өткөргөндө ВПЧ деген вирусту тесттен өткөрдүк. 1013 аялдын ичинен 174 аял ушул вирус менен ооруп экен. Негизи рак шейки маткиге чалдыккан кишинин денесинде такыр ВПЧ деген вирус болот. Анда биз тескеринен биринчи ошол вирус барбы жокпу? Бар болгондорун анан биопсия кылып жасап, анан изилдедик да, рак барбы жокпу деп. Азыр результаттын баары чыгып болду. Мен ойлойм, себеби кээ бир аялдар өзүн жакшы карай албай калды, шарт болбой калды. Дагы алдын алуу деген идея жок кыргыздарда негизи. Мисалы кичине тумоо башталганда өзүмдү жакшы карайын, жылуу кийинейин, ысыгыраак чай ичейин дегендай жок да. Балдарым жакшы кийинсин, жолдошум жакшы жесин, кокой мен эмне болсо мейли, мен бармын го деген мындай апалар көп экен да. Албетте. Анан азыр акырындан мен ар бир ушул 174 айымды бирден чакырып, ар бирөөсү менен жок дегенде 15 мүнөт убакыт бөлүп атам. Биринчиден азыркы маселесин айтып түшүндүрүп атам. Экинчиден Кытай профессорлор кеңеш берди да, азыркы ушул абалда кандай лечение алыш керек деп. Кеңешин жеткирдим. Анан булар айтып атат, эми мен өлгөлү калдымбы деп. Жок, сизге дагы көп жыл жашайсыз. Сиз мындай лечение алыңыз, анан өзүңүздү мындай карашыңыз керек деп көңүлүн жасаш керек. Анткени мындай байкаганда көп аялдар ачууланып, кээ бир ачуучулукту жутуп ийип, ошондон анан ушундай ооруларды тапты да. Анткени аялдар капаланганда биринчи көкүрөккө жетет оору, экинчи ошол бала жаткыга жетет да. Ошон үчүн ушул эки түрдөгү рак аял кишиге аябай жакын да. Демек, ооруну ойлонуп эле чакырып алып турбайбыз анда өзүбүз эле. Туура. Ооба. Капаланып, ойлонуп. Анан бул проектти биринчи Кытай мамлекетинен биз Өзбекстан менен иштешебиз деп баштаган. Анан ал 2020-жылы март айы болчу. Анан жок болбойт. Мен бармын, мени унутуп калбагыла. Кыргызстанга биринчи барыш керек. Кыргызстанга барбасаңар Өзбекстандагы ишиңер мейли көрөлү, бирок Кыргызстанда эң сонун болот. Мен бармын. Мен көпүрөмүн деп бекем буруп алып келгенмин да. Ошон үчүн азыр ишке ашып, акырындан көп абалдар байкалды. Ушунун артынан дагы биз улап кетебиз, скринингле эмес, кийин кандай дарылайбыз, кандай операция жасайбыз, анан алдын алуу боюнча кандай маалыматтарды улам жеткирип туруш керек айылдарга, апаларга алып барып. Күйөөгө чыккандан кийин өзүн кандай караш керек, күйөөсү менен мамилесин кандай алып жүрүш керек, ошол жагынан дагы ойлоп атам. Көп маалыматтарды мен эже-сиңдилерге, апаларга жеткирип турушум керек деп. Албетте. Сөзсүз түрдө негизи эле бул нерселер жашоодо эң маанилүү нерселердин катарында болуп айтсак болот. Анан дагы Кыргызстанда канча убакыт болосуздар негизи? Кытайдан жакында эле келдим дедиңиз. Өмүр бою болсом уруксаттуу. Сизди сагынабыз дегендей өзүңүздүн жериңиз. Кытайда жүргөндө Кыргызстан жөнүндө бир кабарларды уксам, жакшы кабар же жаман кабарды укканда такыр сүйүнүп кетебиз же ошого окшош эле биз чогуу жаман болобуз да. Ошол чет өлкөдө жүргөндө анан Кыргыздын баркын, Кыргызстандын баркын билет экен да. Кыргызстан деген мен үчүн эң эркин өлкө. Эң жыргап жашай турган жер. Мен Кыргызстанды аябай сүйөм. Мен көп кыргызстандыктардан дагы жакшы көрөм Кыргызстанды. Ошон үчүн мен кетким келбейт. Самолеттен түшкөндө эле абасы менен башталат деп жыргайбыз да. Ал жерде тура айтасыз, бул дагы бир патриоттук сезимдердин бири болсо керек.
Эмесе биз учурдан пайдаланып бул кесиптештерибизге кайрылсаңыздар болот деп сиздерге дагы бир ирет эскертип өтөбүз. ооба. Жанагы телефон чалууларга өзүңүздүн ден соолугуңуз боюнча кайрылсаңыз болот. Кайра бир кайталап коелу. 0550 58 57 56. Ооба. Ооба, сон. Негизи азыркы жаштарды карап туруп, сиздерди көрүп билүүгө ала турган жаштар экенсиздер. Анан жаштарга кандай кеңеш берет элеңиздер? Мисалы, медициналык жакта окугандар, студенттер үчүн дейли же болбосо негизи эле жаштарга. Жалпы жаштарга мен кыздарга көбүрөөк айтайын. Кыздар биринчиден билим алсын. Билим алганда анан токтолуп, оорубасык болот. Оңой ачууланбайт. Апалар капаланып, анан орууну таап келип атпайбы? Анан экинчиден тың жүрүш керек. Өзүнүн жумушун жакшы аткаргыдай тыңгыз болуш керек да. Жумушун канча берилип жакшы иштесе, ошончо кийин жыйынтыгы жакшы болот. Акча дагы көбөйөт. Ошого жараша жакшы кийинип, жакшы жасанып, жакшы кишилер менен жакын жүрөт. Ошон үчүн билим, жумуш. Анан үйдүн оокаттарын дагы тың билиш керек да. Мисалы мен тамакты өлө сонун жасайм да. Тиги тамак жасаган ашпузддар уялып калат да. Мен жасаган тамагымды жегенде. Мактанчагыраакмын, мен таласка эле барсам болчу. Кыргызстанда алганда таластык болмок эмеспи? Бирок кыздар көп уялчак экен Кыргызстанда. Биз Кытайда ачык жарык жүрөбүз да. Элдер дагы туура кабылдайт, туура түшүнөт. Бирок жакшы тарабыңды элге көрсөтүш керек. Ооба. Болгон тарабыңды жаап туруп оңдош керек да. Ошого жараша дагы эле билим, тың жүрүп иштеш. Анан үйдүн оокаттарын, жок дегенде кийимдерди жакшы колго таза жууган аял болуш керек да. Келечекте такыр аял болот да. Такыр эне болот, такыр апа болот. Ошон үчүн ички дүйнөсү таза болсо, боёнбосо деле сулуу болуп жүрө берет. Мен үчүн ушундай. Ушуга кошулам мен. Албетте турат. Эми айым болгондон кийин дагы бир кызык суроо жаралып кетти да. Тамак деп айтып калдыңыз, ошол эле кайсы тамактарды жакшы жасайсыз? Мен Кытайда өстүм да. Кытайдын көп тамактарын жегем. Ошол жеген тамактардын бери бул эмнени кошуп кандай жасагандыр деп ойлойм. Кытайдагы мисалы лагман дейли, баарыбыз кыргызстандыктар биле турган. Лагманды уйгурларга окшош төшкө чаап туруп чойгосом дагы жакшынакай жасап коем да. Жакшы жоём эмеспи? Жакшы жоём. Ооба, жакшы жоёп, мен бар жегем. Дамдуу болобу? Бир эле жолду жеген. Сону. Биз да буйруса жеп калат. Буйруса. Биздин убакыт аяктап баратат. Сиздерге бир эркин микрофон берели. Элибизге жакындарыңыз болсо саламыңыздарды айтып, амандашып, кабыл тилектериңизди айтсаңыз болот. Мен бир сөздү айткым келип атат. Бүгүн менин атамдын туулган күнү. Атамдын аты Жумак. Ошол жума күнү төрөлгөн. Туулган күнү болсун, куттуу болсун. 71 жашка кирди быйыл. Биякта атам Кыргызстанда эмес да, Кытайда. Көрбөсө дагы мен кийин ошол видеону жөнөтүп коеюн. Ооба. Мен дүйнөдө эң сүйгөн киши менин атам болот. Жумак Кадыр. Ата, туулган күнүңүз куттуу болсун. Мен сизди ушул дүйнөдө эң сүйгөн кишимин. Мамаман дагы ашып кеткен. 120 жашка чейин жашаңыз. Сиздин артыңыздан мен ошол жүргөн жолуңуздун изин кошо басып, коштоп кетип атам. Сиз жүргөн жолду мен улап кетем. Кыргыздарыбызга жардам беребиз. Сиз айткандай эле, сиз көрбөгөн жакшылыктын баарын мен көрүп атам. Сизге чоң рахмат. Сиздин жасаган жакшылыктарыңызды 30-40 жылдан кийин мен көрүп атам. Мен дагы ошондой жакшы адам болоюн деп ойлойм. Чоң рахмат. Туулган күнүңүз. Туулган күнү кут болсун. Кудай таала өмүрүң берекелүү кылсын. Рахмат. Ар дайым аталарыбыз бар болсун. Албетте. Сагыныч ар бир адамда болсо керек. Муну баарыбыз түшүнүү менен кабыл алабыз, албетте. Келиңиз, сизге берели сөзүн. Мен негизи жашообуз айымдар жок болбойт да. Мырзаларда течи. Ошо мырзаларга кайрылгым келет. Эң негизгиси жаныбызда жүргөн эжебиз болобу, карындашыбыз болобу, апабыз болобу, же сүйгөн адамыбыз болобу, жүрөктөрүн оорутпашыбыз керек. Оор басырыктуу болушубуз керек. Себеби
көп ооруларды козгогон бул көңүлдөн башталат экен да. Ошону акыркы убакта аябай мен көп байкап сезип атам да. Азыр биз рак тууралуу көп иштеп атпайбызбы, иштерди алып барып атпайбызбы? Жүрөк оору, рак боюнча бул оорулардын баардыгын козгогон ошол биз нерв кылып койгонубуз, үйдө казан аяк кагышкандарды да биз кыйкырып өкүрүп же мындай өзүбүздү көрсөтүп катуу сөздөр айтылып калат. Ошолордун баардыгы тең бул аял затына терс таасир алып келип, анан жыйынтыгында баягы көп ооруларга чалдыгышып, анан ооруп калып аткан жаман болуп атат да негизичи. Анан ошон үчүн биз сабырдуу, күчтүү, кор басырыктуу бололу. Ошону айтып кетким келет. Ай азаматсыз. Эң сонун кеңеш болду. Келип бергениңиздерге терең ыраазычылык билдиребиз. Ар дайым бар болуңуздар. Кыргыз элибиздин, жерибизди көтөргөн, дүйнө элине тааныткан, биз сыймыктанган азамат кыздардан, уулдардан болуп жүрөңүздөр. Рахмат. Сиздердин жардамыңыздар менен. Чоң рахмат. Ардактуу көрүүчүлөр, биз кезектеги чыгарылышта кызыктуу бир сюжет көрели, андан соң көрүшөбүз.